Баягы Хамза баатыр пайгамбардын убагында алып жүргөн кылыч экен. Ошону белек кылып эми берип кой деди көлдүн атынан. Мен эми жана президенттин айылына жакынмын, сиз билесиз го. Атасы Нуркожо менен мен 20 жылдай бирге жүрдүм. 20-30 жылдай намазда болобу, башка. Аллаху акбар. Эми ушул пайгамбарыбыз кармаган кылыч экен. Кудай ушуну сизге эме кылып, ишиңизге, өмүрүңүзгө Кудайым береке берсин, айланып кетейин. Биринчи Кудай сүйгөн, экинчи эл сүйгөн ушу жакшы жетекчи болушуңузду Кудайдан тилейбиз. Өмүрүң узун болсун, айланып кетейин. Ишиңе Кудайым жардам берсин. Жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун. Дениң сак болсун. Жараткан Алла жар болуп, үйүңөн кут, береке, иман, ырыс кетпесин, айланып кетейин. Ошо тилегибизди кабыл кылып, ишиң илгери болсун, дениң сак болсун, жүзүң жарык болсун. Алхамдулилла роббил аламин. Бирахматика я архам. Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун, ага. Чоң рахмат. Кандай, жакшыбы? Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Жакшы келип алдыңызбы? Кудайым, жакшы. Келиңиздер. Кандай сабак? Жакшысызбы? Айланып кетейин. Аман эсенби? Жакшы. Кош келипсиздер. Эми ушул иштеген ишиңерге Кудай Таала жардам кылсын, күч кубат берсин. Токтобай азыр айткандан кийин жакшы бата бер. Азыркы муфтийга. Мен ыраазы болдум дедим, жана айтып аттым. Эми ушул ислам болбосо, мусулманчылык болбосо, жер алам турбайт деген жери бар. Ошону жакшы кармайт экен бул бала. Эми жакшы тиги илгерки батаңдын баарын жыйнап туруп бер. Мен да Эртең мененки күндүн нурундай кылып жакшынакай алып келдиңер ишти. Мунан ары жагы жакшынакай алып баргыла, айланып кетейиндер. Мен силерге тилерим жакшылык, мен силерге тилерим дагы азыр айтайын. Бак карап кызыр тарызын кетпес дөөлөт, кең пейил берип жараткан Алланын жакшылыгы болсун. Элдин, журттун конушу аман болсун. Эл ичинде баардыгыбыз аман бололук. Ушу элдин атасы болдуңар. Элге түз жол, түз эме көрсөттүңөр. Жакшылыктын үстүндө жүргүлө. Кана, бисмилла. Калпактай бийик болуп жүр, төөн көрүнүп. Али хазратыбыз көпкө иштейт, көп кызмат кылат. Буну чындыгында эле келгенден бери биз мына казы катарына колуна иштеп кылган иштерин көрдүк. Бир топ жаңылыктарыны силерге эми азыр айтсак, биз мактанчак болуп калабыз, бирок мурдакылар кылынбаган нерселер чынында азыр муфтият мурдакыдан такыр башка, иншалла. Айрыкча мына азыр жылыга ажылык маселеси чыр болчу, аркы берки курмандык, алардан баарын жолуна өзү баш болуп туруп мына жайына койду. Сиздердин келип ак батаңыздар бизди жоопкерчилик кызматты жеңилдетет, дагы бизге күч кубат берет. Акыл насаатыңыздарды, кеңешиңиздерди айтып атасыздар. Иншалла, биз сөзсүз каздамлабыз менен, коллектив менен шарияттан чыкпай, мыйзамдан чыкпай, элибиз үчүн коомго диндин баалуулуктарын жеткирүүдө биз дайыма кызмат кылганга тике турабыз. Сиздерге окшогон аталарыбыздын ак батасы менен. Анан буюрса, муфтиятта баягы болуп аткан иштер боюнча дагы азын улак айтып кетейин. Буюрса, өзүбүз китеп басып чыгарганга жетиштик. Мына жакында жети китептин бет ачары болду. Жети китеп, коомчулукка эң зарыл болгон китептерди чыгардык. Бүт мечиттерге жөнөттүк, имамдарга. Анан ушул алгачкы китебибизди, иншалла, сиздерге бир белек катарында берип коелу, э. Кудайым жакшылык берсин, ден соолук берсин. Аманчылык менен көрүшүп туралы, үйүңүзгө кут береке берсин. Жараткан Алла көрүп, угуп, билип турат. Тилек дубаларыбызды кабыл кылсын. Дайыма кезигип, жакшылыкта, амандыкта кезигип туралы. Аллах.